şat babam. Özür izleşette. Oyunda bunca da Аталган иш-чарада усулдук көргөзмө уюштурулуп, анда балабакчаларда, мектептерде жана жогорку окуу жайларында иштеген кыргыз тили мугалимдеринин, окутуучулардын мамлекеттик тилди үйрөтүүдө колдонгон ар түрдүү окуу куралдары көрсөтүлдү. Алардын арасынан Кыргыз-Түрк Манас университетинин кыргыз тили боюнча чыгарылган жаңы заманбап үлгүдөгү китептери өзгөчө QR-код аркылуу окурманга шарт түзүлгөнү көпчүлүктүн назарын бурду. Чет өлкөдөн келген студенттер эч нерсени билбей келишет. Alfabetten başlap S1 dengeline çeyin bilim alanlar turgan dengelge çeyin üretebiz. El aralık standartlarga layık kitepte ülkedeki kitepter çıkargamız. Buna tanışsanızlar bolot altın köprü dep. Misal üçün bu yerdin özgöçölügü QR kodtor var. Bunun QR kodtor arkuluu internetke tutaşkan smartphone arkuluu alar audio okumalardı jana körmö sabaktardı körüşöt. Anı görüp tapşırmaların atkarışı. Аймактарда дээрлик кыргыз тилинде пикир алышып, күнүмдүк жашоодо кыргыз тили колдонулганы менен, шаардыктар же четтен келген жарандар үчүн заманбап үлгүдөгү окуу методикалары жетишсиз болуп жатканын министр кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов белгиледи. Өзүбүздүн мына кыргыз тилиндеги биздин кинолорубуз өнүчөсү мына лестерди азыр даже КТРден башка каналда көрсөтүп калганда алар орусча көрсөтөт. Эмне үчүн? Анткени учурунда алар баягыдай копияларды жанагы кыргызча жоголуп кеткен. Ошондо биз кайра кыргызчалашыбыз керек. Мамлекеттик тилден мындан ары коомчулукта баркын көтөрүү максатында кичинекей балдардан тартып жогорку мамлекеттик кызматтагы чиновниктерге чейин тиешелүү деңгээлде кыргыз тилин эркин сүйлөө талаптарын коюу демилгеленди. Кеңешмеде айтылган көйгөйлөрдү чечүү боюнча иш аракеттер көрүлөрүн мамлекеттик тил жана тил саясаты боюнча улуттук комиссиясынын төрагасы баса белгиледи. Ар бир мекеме, бир эле министрликтер эмес, бардык окуу жайлары, бала бакчалардан бери банда унификацияланган бир баягында идентүүлүктү талап кылган мындай бир жакшы күчтүү саясат жүргүзүшүбүз керек. Анткени президентибиз Садыр Мырзаёевич өзү муну абдан катуу талап кылып атат. Адистердин айтуусунда ар бир өткөрүлгөн иш чарада баалоо, талдоо жүрүп, натыйжага көңүл бөлүнүшү керек. Тагыраагы быйылкы жылдын негизги ураны теориядан практикага, сөздөн ишке өтүү мезгили келди. Жалпы көйгөйлөр айтылганы менен мен өзүмдүн отурган столумда эмне иш жасап атам, өзүмдүн столумдун айланасында эмне иш жасап атам. Мен мисалы министр үчүн мен чечпейм, мен президент үчүн мен чече албайм маселени. Демек мен өзүм деңгээлимде чечиле турган маселе кайсы? Бул мен өзүм деңгээлимде классымда 30 бала болсо, 30 бала мен алганда кандай эле бүгүнкү күндө кандай деңгээлге жеткирдим? Ар бир мугалим, ар бир окутуучу өзүнүн ишинин натыйжасын көрө билиш керек да. Жыйын соңунда мамлекеттик тилди жеткиликтүү деңгээлде коомчулукка жайылтуу жана мамлекеттик иш кагаздарын кыргыз тилинде сабаттуу жазуу боюнча атайын программалар кабыл алынды. Калия Карыбекова, Жакшылык Идрис уулу, Билим жаңылыктарына.